Бир киши Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан келип сураган: «О Алланын элчиси, качан Алладан сураганымда эмне деп сурайын?» — деген да. Иә, эмне деп сурайын, эмне сурайын деген. Пайгамбарыбыздан айтат эле, пайгамбарыбыз: «Алладан сураганыңда өзүнүн бир мына манжасын, бармакты мындай кылып төртөө мененчи, Аллахумагфирли вархамни ваафини варзукни деп сура», — деди. «Ушу төртөөнү сурасаң, дүнүйө акыреттин баардык жакшылыгын сурагандай болдуң», — дейт. Бүттү, майдалагандын кереги жок экен да. Мага эки машина, анан кийин, иә, анан аял, анан тиги бул, анан эч майдалагандын кереги жок экен да. Убакыт деле жок да мага. Ошон үчүн бирөө дуба сураса, ушу төртөөнү бериң. Ким сураса, төртөөнү бериң. Балаңызга, атаңызга, апаңызга, досуңузга, өзүңүзгө да төртөөнү сураңыз. Пайгамбарыбыз айтып койду.